Негизинен манты жасалчу чөптүн 3-4 түрү бар. Алардын арасынан ысмалак даамдуу келип ага талап күч. Анын 1 килограммы 50-60 сомдон болуп, бир күндө 10 капка чейин сатабыз дейт сатуучулар. Жаш балдар терет. Үйүбүзгө жакын жердеги адырлардан балдарым терип келишет. Мен базарга алып келип сатамын. Чөптөрдүн дагы көп түрлөрү бар. Жакшы өтүмдүү жана ширин болуп ысмалак эсептелип, мунун кардары көп. Марттан баштап май айынын этегине чейин теребиз. Анваржан Вахабовтун үй-бүлөсү 15 жылдан бери манты бизнеси менен алектенет. Эрте жаз башталганы көк мантынын мезгили келет дейт ашпозчу. Бир күндө 800 даанага чейин манты түйүп базарга чыгарат. Башка витаминдер бар. Ысмалактын курамындагы витаминдер эрте жазда адам организми алсыраганда абдан пайдасын тийгизет. Биз май айына чейин эми көк чөптөн манты жасап сатабыз. Жакшы. Ысмалакты бышыруунун да өзүнө ылайык ыкмалары бар. Көп кооруйсуң, көп кооруйсуң, суу чыгып кетет бул. Эң биринчи чөптүн даамына келтириш үчүн кооруп алабыз. Кооруганда чала кооруш керек, антпесе суу чыгып кетет да, курамындагы витаминдер да сууга кошулуп калат. Мантын ичинде бишет. Килограмм ташыкасың? 1 килограмм ташыпчы ма? Көк чөптөн жасалган мантылардын бир даанасы 5 сом. Кардарлар кээде килограммдап алып кетишет. Учурда көк чөп мезгили болгондуктан өтүмдүүлүгү жакшы. Ысмалак деген болот, чырыш деген болот, аябай витаминдүү болот. Багы витамин дегеним кыши менен адамдарда витамин түгөнөт да. Бул витаминди толтурат. Чычка манты, чүчвара деген жасашат. Аябай жакшы. Ал эми дарыгерлер ар бир чөптүн курамында организмге керектүү заттар бар дешет. Бирок ысмалак кээ бир адамдарга жакпай калышы мүмкүн экендигин айтышат. Ал ич өткөктү пайда кылып, бул убакта тез арада дарыгерлерге кайрылуу кажет. Чем чөптөн жасалган дарыларга караганда менимче зыяны көбүрөөк болсо керек деп ойлойбуз медиктер. Чөптүн составында ар кандай витаминдер болот. Витаминдер көбүнчө мына витамин С деген булар ар кандай организмге таасирин тийгизиши мүмкүн. Табитин ачат. Көк чөптөрдүн мезгилин жергиликтүүлөр сүмүлөк айы деп коюшат. Ал марттан май айынын акырына чейин созулат. Актыле Гүлжигит кызы Кыязбек Шакербай уулу, коомдук 1-канал, Ош шаары.